Балам, балам, э, балам, бери карачы, балам. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, балам, тынч жүрөсүңбү? Турасызбы өзүңүз? Рахмат, балам, рахмат. Тиги өтүп кетип аткан кайсыл бала болду экен? Жолоочу окшойт ченемде. Э, балам, ондо жүгүр, барып чакырып кел, балам, тез чакырып кел. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, рахмат, балам. Бу балам, кайдан келе жатасың бу кеч киргенде, беймаал убакта? Мен Мурдаштан Алим Төбөгө жөнөдүм. Атам жөнөткөн, урук туугандан кабар алып кел деп, ушул жака кетип аттым. Балам, э, жакшы экен. Кеч киргенде биздин айылдан ким кандай конок келсе дагы, биздин айылга мыйман болуп кетет. Сен биздин кадырлуу мыйманыбыз экенсиң, балам. Биздин айылга келген кадырлуу мыйманды аябай жакшы тосуп, сыйлап, коноктун эң немеси, ардактуусу, сыйлуусу болот, балам. Сен биздин айылга келип, кадырлуу мыйман болуп кет, кудайы конок болуп кет. Илгертен ата бабаларыбыз айткан, айылга келген конокту кудайы коноктор деп айткан. Сен биздин кудайы коноксуң, балам, сыйлуусуң дагы, ардактуусуң дагы, балам. Эми сен бүгүн биздин айылда жатып кет, балам. Кана, балам, сен барып энеңе айт, кой сойсун, мыйманга даярдык көрүшсүн. Биз балам экөөбүз мечитке барып, аксакалдар менен маектешип, намаз окуп келейли. Жүр, балам.